Assalamu alaikum, урматтуу биздин каналдын аталуучулары, урматтуу биздин YouTube көрүүчүлөр. Биз сиздерге сурооңуздар боюнча спринтерлердин бортовой жүк ташуучу, мал жануктарды ташуучу баардык бир гана бортовойлорду көрсөтөбүз. Моундай артында ачык. Ошолорду сурооңуздар боюнча. Ошондуктан только ушуларды тартабыз. Ал эмесе кеттик. Бұл бірінші мына спринтер Mercedes-Benz 412 деп қойшы екен. Пробеги 285 000 км жүріп тұр. 99 жылы шығарылған. $10.500. Бұл жерде болса қызыл түстегі пассажирный местасы да бар екен артында. 2.7 2002 жылы шығарылған, басы келишимдүү. Бұл жерде дағы сары түстегі 2001 жылы шығарылған. 2.7 басы келишимдүү. Бул унаалардын ээси жок экен. Ошондуктан бир гана тартып бааларыны жана өздөрүнө көрсөтүп койгонго мүмкүнчүлүк болуп атат. Ошондуктан тартып көрсөтүп эле коелу. Кызыксаңыздар телефон номерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Буну дагы көрүңүздөр. Самосвал да бар. Жашлы түстөгү басы келишимдүү. Бул унаанын жанында бус бортовой турат, көрүңүздөр. Бус бортовой 93 жылы чыгарылган. Бул жерде 2003 жылы чыгарылган Avion 2.7 $11.000 экен. Бул жактагы жакшы. Бул унаада кыскача маалымат жазып коюптур. Абалы жакшы. Реалный клиент болсо, келишимдүү, сүйлөшөбүз деп жазып коюптур. Телефон номерин жазыңыздар. Ушул эле малдын жанында дагы бар. Окшош эле спринтер турат. Бұл жағы біраз борты өйгөрөр экен, көрүңүздөр. Бұл уна $8.500 суралыптыр. Алыскы Россиядан көрүп жаткан мекендештерибиз болсо, Россиянын көп бурчтарынан көрүп жаткан мекендештерибиз болсо, сөзсүз түрдө көрүңүздөр. Балалар канча болуп атат, маалыматтардан кабардар болуңуздар. Бул моуна үстү жабык. Эми бул жерде дагы бортовой спринтерди көрсөтөбүз. Басы жазылбай калыптыр. Чалып сурашып көрүңүздөр. Эскерте кетели, бул унаалар Кыргызстанга расамышка болгон, оформление бул элек.
Ошондуктан баалар кымбат болушу мүмкүн. Келишип, сүйлөшүп ала бериңиздер. Жылы чыгарган Объем 3 баасы жазылыптыр. Жанында бул унааны көрсөтөбүз. Бул унаада Объем 3 баасы жазылыптыр. Бул жерде унаалар көп, сиздерге баарын көрсөтөбүз. $10.300 сурап. Телефон номерлерин жазып алыңыздар. Bunun жанында сары түстөгү турат. Sprinter TD 99-жылы чыгарган. Объем 2.9 $7.900 сураптыр. Bunun жанында Volkswagen деп жазыптыр. LT 46 деп жазыптыр. 2001-жылы чыгарган Объем 2.8 турбо дизель. Состояниясы жакшы, баасы келишимдүү. Бул жерде дагы Ford'ун дагы ушундай эмеси бар экен. Муну дагы көрүп коюңуздар. Кызыккандар болсо. $5.000. Бул уна $8.200 экен. Баасы келишимдүү. Телефон номерлери чалып, бул жерде жакшы нерсе бар экен да. Менимче бирдемке салат бул жагына. Эми бул жерде биз сиздер видеода айтып жатсаңыздар керек. Бул унааларды дагы көрсөтпөйсүңбү деген. Биз сиздердин сурооңуздар боюнча только мындай унааларды көрсөтөбүз. Бортовой спринтерлерди. Бул жакшы өтө чоң спринтер экен. Көрүңүздөр. 97-жылы чыгарган, баасы келишимдүү. Бул дагы таза турат экен. Көрүңүздөр. Жылы чыгарылган. Баалары жазылыптыр. Бул унаны көрсөтөбүз. Üstünden olma gıdayı üstünden жапсаңыздар эле уже айдап кете берчү. Спринтер бар экен бул жерде.
$9.700 so'rabdir. Mana shunday, hurmatli do'stlar. Keyingisida qanday sprinterlarni tartali kommentariyaga qoldiringizlar. Biz tortamiz. Bunday Evropadan kelgan, Germaniyadan kelgan жаңы sprinterlar turadi. Endi hozir men bilmay turam sizlarga qaysi sprinterlarni tortalardi. O'shondan kommentariyaga qoldirsangizlar, ko'pincha qaysi sprinterlar ko'pincha domish olsa, o'sha sprinterlarni tortamiz. Ondan ise keyber жерде videolarimizda minuslar bo'lishadi. Yaxshi tarta olmay qoldikmi, yaxshi sizlarga ma'lumotni yetkira olmay qoldikmi? Qanday bo'lsa da sizlar bizning videomizga like bosib, oyog'ini ko'rib, qo'llab, qattiq qo'yingizlar. Görüşgünce sağ olun.